Бюджеттик кодексте 1-декабрга чейин кабыл алынат деген норма бар, ал туура. Ал үчүн бир азыраак мурун келсе болмок, бирок үч процедураны бузуп кабыл алат деген норма жок. Регламенттин 72-беренесинде так жазылып турат. Бул жерде эгерде өкмөт бюджетти кабыл алуу өзгөртүүдө бир оор кесепеттерге, кыйынчылыктарга капталса деп. Бүгүн оор кесепет жок. Мына, премьер министр баарын баяндап берди. 15 күндөн эч нерсе чечилбейт. Мына, дагы бир нерсе эскертип коеюн. Биз, себеби өлкө башчыбыз баш болуп, баардыгыбыз мына коррупция менен күрөшүү бүгүн эң актуалдуу тема. Мыйзам бузуучулукту сактоо боло береттен алыс кетишибиз керек. Мына, биздин баш прокурорубуздун орун басары Нурланбек Касымбекович отурат. Баш прокурор түз эфирге кетип атат. Маалымат массалык каражаттарынан мыйзам бузуучулукту аныктаса, прокурор иш козгойт. Мына, биздин зам прокурор отурат бул жерде. Эртең РППга алып туруп, туура эмес мыйзам кабыл алдыңар деп, урматтуу төрага, сиз менен комитеттин төрагасын суракка чакырып калышын каалабайм мен. Ошондуктан биз баарыбыз мыйзамдуу кетели. Рахмат.